Az келгенде чөйрө көккө бөлөнүп, асман өңү турат ко жаным түнөрүп, кылыгыңды койчу жаным тыкыбай, насвай атсаң жүрөгүң кетет өрттөнүп. Түлкү качат туз менен, тайган кууйт из менен, татына кай экенсиз, таанышкым келди сиз менен. Тоодон ылдый таш кулап, өлдү го шорду каш кулап, каш кулак өлсө мейличи, чакырчы мени кол булга. Kaş kulaktın kulağından sezesin be, cihanı taş menen ezesin be. Kaş kulak kara jerge girsin, çakırsan serozuna da gelesin be. Suu geçip ötsöm çoğun saydan, kapıstan çıktın mağdaydan. Katarlaş basıp sen menen, suraşkım gelet aljaydan. Jılmışıp tüşpös üçün taymaştarda, göldük avam getti o bir tişkaga. Ulan ava baykaçu sen akırından. Жакында кетип калба отпискага. Ава деп кулагымды сүйүнтөсүң, тишка деп аламды сүздөтөсүң. Байкадым жакшынака өндөнөсүң, отписка деп жүрөгүмдү күйгүзөсүң. Подпискага ыраазы болуп сүйүнсөңчү, далай кыздар подпискага жетпей жүрөт. Эх, андан көрө сени көрүп жолугалы, чай үстүндө ачык-ачык сырдашалы. Де?